Айыл банк ачык акционердик коому чакан жана орто ишкерлик менен алектенгендердин ишин жеңилдетүү максатында «Береке» мобилдик тиркемесин иштеп чыгуу менен Кыргызстандын булуң бурчун түрө кыдырып, тиркеменин түзүлүшү жана аны колдонуунун артыкчылыктары жөнүндө маалымат кербенин уюштурду. «Береке» мобилдик тиркемеси чакан жана орто бизнес ишкерлерине ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү максатында смартфон аркылуу бир катар салык жана банк кызматтарын көрсөтүү үчүн иштелип чыккан. Тиркеменин өзгөчөлүктөрү тууралуу банктын кызматкерлери Кара Балта, Талас, Токмок, Кант, Каракол, Чолпон Ата, Балыкчы, Нарын, Базар Коргон, Кара Суу, Өзгөн, Ош жана Кадамжай шаарларынын тургундары жана коноктору менен жолугушууларды уюштурду. Презентацияга жалпы жонунан 10 000ден ашуун адам катышып, 7000ден ашууну дароо тиркемени көчүрүп, колдонууга өттү. Айыл банк бизнести жүргүзүүнү кыйла жеңилдете турган пайдалуу жана көп функционалдуу тиркемесин сунуштайт. Тиркемедеги уникалдуу жана керектүү аспаптардын болушу ишкерлерге онлайн режиминде салык милдеттерин натыйжалуу жана оңой аткарууга мүмкүндүк берет. Жеке ишкерлер тиркеменин көмөгү менен каалаган учурда эсеп ачууга мүмкүнчүлүк алат. Ошондой эле патентти онлайн каттоо, аны аралыктан тапшыруу, QR код аркылуу төлөмдөрдү комиссиясыз кабыл алуу же эсепке заматта чегерүү мүмкүнчүлүктөрү каралган. Тиркеменин колдонуучулары кошумча онлайн кызматтарды ала алышат. «Береке» тиркемесин скачать этип, көчүрүп иштетиңиздер, эч качан өкүнбөйсүздөр. Эң четкий, сонун, супер, бомба.